Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушу сонун уй сатылат, көрүңүздөр. Төртүнчү баласы, торпогу ургач. Энчи бап зор мал. Мал, кудай кааласа, букадан дагы токтогон. Сауганга өтө жоош. Энчи бап зор мал, өтө жоош мал, жейиши, ден соолугу зор. Сабап көрсөтөбүз, апке. Мынакей. Кашыбай отуруп саба бересиздер, малдын тайгы өтө күчтүү, желиндери. Мынакей, сабап да көрсөтөбүз. Фонтан. Мына. Сүтү дагы өтө коюк. Мынакей. Сауганга өтө жоош. Мынакей. Керек койсо. Мынакей. Сауганга өтө жоош. Малда эртең менен кечки соң эле тир сүтү бар. Мынакей. Сауганга өтө жоош. Сүтү дагы өтө коюк. Болду. Малдын тайгы өтө күчтүү. Энчи бап зор мал. Шуну көрүңүздөр. Адрес Кызыл-Кыя карабында, акчасы 180 миң сом. Сөөк сабактуу, четкий мал. Аз-маз кеми бар. Акчасы 180 миң, аз-маз кеми бар. Энчи бап зор мал. Малдын жеп ичиш, ден соолугуна жооп. Мынакей, запаздары дагы. Малдын тайгы өтө күчтүү. Сабагы өтө жоош. Кашыбай отуруп келип эле сабай бересиздер. Энчи бап зор мал. Көрүңүздөр шуну. Торпок ургач, төртүнчү баласы, энчи кыласыздар. Энчиге зор мал. 180 миң сом, адрес Кызыл-Кыя карабында, аз-маз кеми бар. Зор мал. Жоош. Корду тойду жейиши өтө коро. Өтө жоош. Зор мал. Шуга жетишиңиздер.